Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Khiyarukum li ahlikum ve ana khayrukum li ahli sadaka Rasul. Peygamberimiz şunday deydi. Sizlerden en mıhtыңар öz jubayыңarga жақсы мамиле кылганыңар dedi. Караңыздар, сөздү караңыздар Peygamber. Sizlerden arаңардағы Аллах Таалага жаккан кыяматта менин шафаатыма илеше турган эң мыктыңар жубайыңарга мыкты мамиле кылганыңар. А мен болсо силерге караганда жубайларыма мыкты мамиле кылуу менен силерден өзгөчөдөн артыгыраакмын dedi. Кайсы бир аялдын көзүнөн себепсиз жаш тама турган болсо, анда күйөөсү керт башы менен кыяматта Алланын алдында жок дейт. Ошон үчүн Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям кыяматта мен эки алсыздын тарабын талашам. Мен эки алсыздын тарабын талашып, Аллахтын алдында сажда кылып, акысын алып бересиң деп мен ортомчу болом dedi. Daifetayın, эки алсыздын. Бирөөсү аял, экинчиси жетим. Kim özünün ayağın sebepsiz kordoy turgan bolsa,